Кудайназарова Фируза Икрамовна 1979-жылы 5-ноябрда Баткен областынын Сүлүктү шаарында жарык дүйнөгө келген. 1986-жылы Сүлүктү шаарындагы Владимир Ильич Ленин атындагы номер 1 орто мектебинде билим ала баштаган. Мектепте эң эле жактырган сабактары англис тили жана орус тили болгон. Мектепти аяктап, 1996-жылы Ходженттин мамлекеттик университетинде англис тили адистиги боюнча билим ала баштаган. Университетти ийгиликтүү аяктап, гуманитардык технологиялык колледжде окутуучу болуп иштей баштаган. Андан соң 2005-жылы Сүлүктү гуманитардык экономикалык институтуна англис тили мугалими болуп кесибин улантат. Кудайназарова Фируза Икрамовна бир гана мыкты мугалим эмес, мыкты куратор дагы болуп эмгектенип келүүдө. Группада тартипти өтө катуу кармаган жана мээримдүүлүк менен баарын чечкен эжекебиз, албетте, ошону менен бирге эң мыкты мугалим болууга үндөп келе жатат. Эжекенин студенттери олимпиадаларда жана ар кандай таймаштарда байгелүү орундарды ээлеп, эң мыкты жетишкендиктерге жетишүүдө. Эмгектин артынан таалыкпаган эжекебиз өтө көп сыйлыктарга жана жетишкендиктерге ээ болуп келе жатат.